Эми кезек жарнамалык материалда жогорку стандарттарга жооп берүү металл иштетүүчү өндүрүштөрдүн түздөн-түз милдеттери болуп саналат. Айрыкча бул бюджетти толуктап турган ишканаларга тиешелүү, бирок өлкөбүздө продукциялардын сапаты боюнча Европа стандарттарына жооп берүүчү заводдордун саны аз. Алардын бири тууралуу кийинки материалда. Кумтөрдүн алтын ылгылоочу фабрикасы генден алтынды бөлүп чыгаруу деңгээли боюнча дүйнөдөгү эң мыкты 5 фабрикага кирет. Акыркы 18 жыл ичинде ишканада миллион тоннага жакын алтын гендүү тоотектер иштелди. Былтыркы жылы бул долбоордун тарыхында биринчи жолу фабрикада генди иштөөтүнүн дагы 1 тоннага жогорулаткан ири техникалык жаңылоо жасалган. Кумтөр гени өзгөчө мамилени талап кылган, гендин өтө татаал түрү. Адегенде тоотектерди ылгалоочу фабрикасында мына ушул ири тегирмендердин диаметри 25-тен 110 миллиметрге жеткен темир шарлары менен майдалайт. Бул майдалоочу шарлар мурда Орусиядан сатылып алынчу. Азыр болсо Гемин районундагы Вулкан Плюс заводунда жасалат. Бизге Геминден темирлерди алып келет. Биздин кескичтер аны кесип тегиздешет. Андан кийин шарларды жасайбыз. Темирди кайрадан иштетүү өндүрүшүндөгү чийки заттар ген жеринде колдонулган темирлер. Аларды компания калдыктарды төлөө башкармалыгынын программасынын алкагында өнүктөштөрүнө берет. Андан ары иштетилип, жаңы продукция катарында кайрадан ген жерине кайтарылат. Айына 150 тонна даяр продукция өндүрүлөт. Мурда Кумтөр эң кичине гана шарларды алышса, азыр ар башка түрдүү 4 буйрутма беришүүдө. Планы в Кыргызстане очень много. Кыргызстанда биздин продукцияларды сатып алуучу ишканалар бар. Ошондуктан биз өндүрүшүбүздү кеңейтип жатабыз. Жогорку технологиялуу лабораторияны ачуу аркылуу өндүрүлгөн продукциянын сапатын көзөмөлдөп, заводдун кошумча ишмердүүлүктөрү кеңейтилмекчи. Кумтөрдүн жардамы аркылуу спектрдик анализ лабораториясына ээ болдук. Бул 2015-жылга чыгарылган заманбап лаборатория. Ушунун натыйжасында металлдын сапаты мамлекеттик стандартка туура келди. Благодаря этой лаборатории у нас качество металла стало соответствовать ГОСТу. Жабдыктар дээрлик 1,5 миллион рубльга алынды. Бардыгына өздөрүнүн жеке каражаттарын жумшашкан. Анткени ишкана толугу менен өзүн өзү актап, туруктуу өнүгүүнүн жолунда. Вулкан Плюс заводунун сектери жана металл эритүүчү мештери Токмок, Гемин жана Бишкек шаарларында иштеп жатат. Азыр Вулкан Плюс аймактагы эң ири салык төлөөчүлөрдүн бири. Завод жүздөгөн адамдарды иш менен камсыз кылууда. Мен бала кезимден бул жылы ийгиликке жетишем деп дайыма жазып сөйлөм. Кыялдар ишке ашат экен. Ага ишенем. Себеби Кумтөргө келгенимде туруктуу айлыгы бар жумушка орноштум. Кумтөргө рахмат. Спасибо Кумтөру, честное слово. Өткөн жылда Вулкан Плюс заводу Кумтөргө 4,5 миң тонна продукция өндүрүп берген. Күн тартибиндеги өндүрүшкө металл продукцияларынын эл аралык сапат стандартын киргизүү турат. Бул металл өндүрүшүндөгү эң жогорку секирик болуп калмакчы. Заводдогулар Кыргызстанда Кумтөр компаниясынын жардамы аркылуу көтөрүлгөнүн жана бюджетке кирешелердин олуттуу бөлүгүн камсыздап тургандыгын, муну менен кошо туташ өндүрүштөрдү дагы өнүктүрүп жаткандыгын белгилешүүдө.